Мына бүгүн Варухтан Тажикстанга жол ачып беребиз деп атат. Куруп. Кеп Варух жөнүндө эле сөз болгон жок да. Биз прецедент түзүп атабыз. Жол ачып атабыз да. Биз Варухка жол ачып берип атабыз дегенде, Өзбекстандын Кыргызстандагы сокунду ойлошубуз керек. Бүгүн бизге тажиктердин проблемасын, анклавынын проблемасын кандай чечсек, эртең Өзбекстандагын так ошондой чечип бер деп айтат. Чечип бересиң да. Ошон үчүн биз бүгүн муну чечип атканда, кийинки ушуга окшогон ситуацияларга дагы мындай чечүүнүн жолдорун мындай ойлоп коюшубуз керек. Ошон үчүн ушул маселелерди чечкенде мен мына биринчи кезекте тиги УКМКнын башчысы, мамлекеттер аралык чек ара боюнча комиссиянын тең төрагасы, биз тараптан төрага Камчыбек Ташиевке кайрылгым келет да. Эми патриот Камчыбек Ташиев, баарын билебиз, ниети жакшы, бирок абдан сак болуш керек, шашпаш керек, кеңешиш керек, жети жолу өлчөп бир кесиш керек. Биз ошол эле бир участокты анан бүгүнкү күнкү ситуацияда эле чечип атканыбыз жок. Бүтүндөй биз Тажикстан менен Кыргызстандын ортосундагы эмес, Өзбекстан менен Кыргызстандын ортосундагы чек араларды чечүүнүн прецедентин түзүп аткан болобуз.